Мына могу биз ачык, биздин душ, кытайлар салып берген душ. Мына, көрүп койгула, туугандар. Мына краниктери, полу. Кир жууган машинебиз, мына, толтура ичинде өтөлкө сөтөлкөлөр жатат. Жылуусу жок. Шлангинин баары жулунган. Мына, карап койгула, мына, карап койгула. Тигинде эки бачок коюп койгон, анысы иштебейт, жылуусу жок. Тигини алдап эле кызыл күйгүзүп койгон. Жылуусу, асып көрчү, бала, мына. Жок. Асычы, мына, мына, жок, жылуусу эмес, эчтеке жок. Ушундай жашоодо жашап атабыз. Баягы кытайлар кирип, чачын алып туруп, ушул жерден калтырып коет бул жерде. Эмне кылып? Чачын алып туруп, ушул жерде калтырып коет. Кытайлар кирип, могу жерге чачын алат экен да, калтырып коет дейт. Эчтеке условия деген жок. Кытайлардын алтын казкан компаниясында иштеп атат ушинтип кыргыздар.